Üstü üzdöğü жылы пандемияга байланыштуу Ленин чокусунда альпинисттик сезон болбойт. Убакыттан пайдаланып, тиешелүү кызматтар бул жерди таштандыдан тазалап алышмакчы. Тазалоо иштери акыркы жолу 2015 жылы жүргүзүлгөн. İzlediğiniz айтымында мөңгүнүн бүгүнкү күндөгү абалы өтө начар. Альпинисттер таштап кеткен таштандылар таштарга басылып, тоонун жаракаларына кептелип, тазалоодо кыйынчылыктарды жаратууда. Акыркы тазалоодо 11 тоннадан ашык желим бөтөлкөлөр, калай идиштер, желим баштыктар жана башка турмуш тиричилик таштандылар чогулган. Ошондуктан бул жерге келген ыктыярчылар жакшы даярдык менен келишкен. Туда поднимается очень много. Бул жерге келгендер өздөрү менен кошо көп тамак аш, шаймандар менен келишет. Бирок фирмалар өздөрүнүн аймагын тазалаганга аракет кылышат. Кээ бир жерлерге таштандылар мындан көп жыл мурун эле топтолуп калган. Анткени ал убакта көпчүлүк эл таштандысын тазалачу деле эмес. Меня ответственно себя вели и там. Тиричилик таштандылары көбүнчө деңиз деңгээлинен 3500 метрден 4300 метрге чейинки бийиктикте. Негизги лагердин тегерегин ыктыярчылар, ал эми бийик жерлерди кесипкөй альпинисттер тазалоодо. Жаштардын атынан жөн турбастан чыктык. Бул жакта таштандылар өтө көбөйүп кеткен. Бул климатка анан альпинистке өтө мындай зыяны чоң жаратылышка. Ошол ошондой биринчи жолу чыгып кетип атасыздарбы азыр? Биз мурда чыгып жүргөнбүз. Кыргыз альпинисттик клубтун башчысынын айтымында Ленин чокусу туристтерди тартууда өзгөчө орду бар жерлердин бири. Бирок мындай баалуу жерлердин экосистемасынын бузулушу биз үчүн эле эмес, бүтүндөй өнүккөн өлкөлөрдүн негизги маселесине айланды. Нужно подходить персонально к каждому ущелью. Ал бир капчыгайдын шарттарын карап чыгып, таштандылардын өлчөмүн, ким иштеп жатканын карап, ошого жараша өз-өзүнчө тазалоо керек. Биз бул жерде атайын тазалоо схемасын сунуштадык. Буюрса жакшы жыйынтык берет деген үмүттөбүз. Мисалы, эң белгилүү капчыгайлардын бири Каракол Аксуу капчыгайы таштандыга толуп кеткен. Ал жерде туроператорлор, туристтер жана жергиликтүү бийлик менен биргеликте атайын тазалоо методикасын, технологиясын ойлоп чыгуу керек. Бул жерде деген эки проблема да. Биринчи проблема деген бул таштандыны тазалаш керек, а экинчи бул мындай кайталанбаганда мындай алдын алуу кандай бир механизмди киргизиш керек да. Ошо механизмдин үстүнөн биз эле иштедик, ошо рабочая группа түзүп, ошол ар бир орган өзүнүн сунуштарын киргизди. Азыр буюрса эми мына биринчи шагын тазалоо атат. Биринчи шаг эми тазалоо акциясын жүргүзсөк, алдыда эми бизде планда бар. Акция 25 августка чейин уланып, чогулган таштандылар атайын таштанды полигонуна жеткирилет. Серепчилердин айтымында мындай иштер экосистеманын бузулушун калыбына келтирип, өлкөнүн туристтик мүмкүнчүлүгүн арттырат. Канат Жолочиев, Эмил Таалайбек уулу, Пирамида.